Казакстанда болгон окуя, билесиздер. Өзү күйөөсү бул жака, Кыргызстанга келет, келип даватка чыгып, башка нерсе кылып, өтө бекемделип, сакалчан, динге бекем, өзүнүн Казакстанга кайтат. Казакстан 2001-жылы болду эле ошондой окуя. Казакстанга барат. Баргандан кийин аялы болсо, аныкы өзү өкмөт кызматында иштеген байке болгон, аялы балерина болгон. Яғни алар баягы жарым юбка эмес, жок юбка, мындай турган стойкий юбка кийет да, бала менен эки жака чуркай берет. Тиги жетпей, буяка качат, бияка качат дегендей, эл алдына чыгып алып, балерина да. Анан айтат, кайра кайра түшүндүрөт: «Ай, айланайын жаным, болбойт, уят деген нерсе бар. Ушунча эркектин алдына чыгып алып, мынтип чуркап жүрсөң, мен чыдабайм», — десе, болбой эле өзүнүн эми кичинекейинен курбанчылык берген да, кичинекейинен ошого катышкан, өмүрүнү берген, эч таштабай коет да. Анан бир күнү, анан кийин суранат: «Ай, жүрчү», — дейт. Биякта аялдардын таалими болот экен, аялдар чогулуп алып, ошол жерде сабак өтүшөт экен. «Ошо чөйрөгө бир барып берчи», — десе, «Жок, барбайм, убактым жок». «Ай, бир саат эле барып берчи», — десе, «Макул, анда бир саатпы? Кара, бир сааттан өтпөсүн». «Макул», — дедим дейт. Машинага олтургузуп алып, алып барып, үйгө киргизип коюп, машинада отуруп алып, анан дуба кылат: «Я Алла, хидаят бер, ыйман бер, уяттуулугун кайтарып бер». Аллах Тааладан дуба кылып атат, дуба кылып атат. Бир маалда бир саат болот, чыкпайт, 1,5 саат болот, чыкпайт. Көрсө, сабактан кийин анан дагы баянда болгон экен да. Анан кийин чыкты дейт. Чыгып туруп эмне кылды? Эшикти ачып, башыны чыгарып туруп чакырат: «О, бергел», — деп. Барат. Барганда «Эмне болду?» — десе, «Кийим алып келчи», — дейт, «ушундай чыккандан уялып атамын», — дейт да. Караңыз, бир 2 сааттык чөйрө, уяттуулуктун чөйрөсү анын канча жылдан бери кылып аткан уятсыздыктын чөйрөсүнү талкалап салды да. Аял заттын ичинде ошондой күч бар, ошондой кубат, ошондой жөндөм, ошондой асылдык касиет коюлган. Бирок ошол туура эмес чөйрөдө жүргөн үчүн ошол күчүнү жоготуп алып атат да. Ал күч келгенден кийин эч бир нерсе аны сындыра албайт. «Жакшынакай кийим алып кел», — дейт, «мен чыккандан уялып атамын», — дейт. Жолдошу айтат: «Барып эки базарды кыдырдым, бирок бир нормальный көйнөк таппай койдум. Баардыгы материал жетпей калган, кыска тигилген кийимдер экен», — дейт да. «Бир таппай койдум», — дейт. Анан чалып досунункун, аялыныкыны, хижабын үйүнө барып алып келип, анан ошону кийгизип, анан алып чыгып кеттим, дейт да. Ошондон аял заттын уяттуулугуну негизи ойготуш керек да. Ал үчүн чөйрө керек, ал үчүн туура маалымат керек, туура түшүндүрүш керек, катуулук менен эмес, зомбулук менен эмес.